Сенин балаң Россияда иш кылып атканда отурса эле тыйын түшкөн жери жок. Ал жерде жанын оозуна тиштеп пул табат. Качан чачын кырып койгон орус келип мени бир тебет экен, качан бирөө келип түртүп берет экен, метрого түшсөм, белый трамвай деп келип, белый метро деп келип, качан урат экен деп коркуп, бир үйдө 10 адам катар жамбашынан жатып, капталын жасап батпай калат. Ошентип тыйын табат сенин балаң. Сенин балаң Путиндин помощниги эмес, кызың Путиндин помощниги эмес. Кызың коркот дагы бирөөдөн, дагы бирөөдөн, караңгыда чуркап барып иштеп, анан пул табат. Сен жашың 55 жашсың. Сен шырдак кылып сатсаң болот, сен уюңдун сүтүн сатсаң болот. Сен азыр жаныңды бага аласың. Сен балаңын, кызыңдын тыйынын сактап, ошого бизнес кылып, үй алып, жер алып, анын путуна тургузганга жардам бер. Бир күн колуңдун каруу кетет, таяк менен басып калганда, ошондо балаңдын үйү болсун, малы болсун, сага жардам бере турган болсун.